Duşanbe şaharındagı Kırgızstandın Tajikistandagı elçiliginde Kırgızstandın jogorku okuu jaylarının 2022-23 okuu jılına etnikalık kırgızdarды kabıl алуу сынагы өттү. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги кабарлады. 8 сентябрдагы экзаменге Тажикстандын Мургаб, Лахш райондору жана Согду облусунан абитуриенттер катышты. Кыргызстандын билим берүү жана илим министрлиги 2022-23 окуу жылында башка өлкөлөрдө жашаган этникалык кыргыздар үчүн жогорку окуу жайларга 75 орун бөлгөн. Анын ичинен Өзбекстан 30, Тажикстан 25, Түркия 10, Казакстан 5, Кытайда жашаган кыргыздарга 5 квота бөлүнгөн. Нарын районунун Куланак айыл аймагындагы Нарын дарыясына курула турган 100 мегаваттык чакан электр станциянын курулушу башталды. Бул тууралуу президенттин Нарын облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы маалымдады. Учурда керектүү бардык инфраструктура даярдалып, 500 киши курулушта иштеп жатат. Долбоорго ылайык жылына 450 миллион киловатт-саат электр энергиясын өндүргөн чакан ГЭС-тин курулушу 4 жылга созулат. ГЭС бүткөндөн кийин 100 кызматкер иштейт. Курулуштун жалпы наркы 100 миллион евро деп бааланды. Чакан ГЭС-ти жеке ишкер Кутубай Мурзабаев куруп жатат. Куланак ГЭС-инин курулушуна Нарын районунун Учкун, Жанбулак, Миңбулак, Эмгек Талаа, Жерге Тал айыл аймактарынан 488,51 гектар жер аянты берилген. 10 сентябрда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ГЭС-тин курулушу менен таанышты. Долбоордун жетекчилери ГЭС куруу жана аймакта суга суу менен камсыз кылуудагы жолго коюуларын айтып беришти. Сербиянын Белград шаарында өтүп жаткан күрөш боюнча дүйнө чемпионатында балбан Акжол Махмудов алтын медаль тагынды. 11 сентябрда финалдык таймашта ал грек-рим күрөшүнөн 77 кг салмакта венгриялык Золтан Левайне 8-0 эсебинде мөөнөтүнөн мурда утуп дүйнө чемпиондугун жеңди. Мажар балбаны менен Акжол Махмудов буга чейин 2 жолу беттешип, 1 жолу жеңип, 1 ирет утулган. Бул салмакта таймаштар 10 сентябрда башталган. Ал күнү Акжол Махмудов 4 атаандашын утуп финалга чыккан. Алгач бразилиялык Джоэлсон де Брито Рамос Жуниорду 11-1, 8-1 финалда мексикалык Эмануэль Алексис Бенитис Кастрону 8-0, чейрек финалда түркиялык Юнус Эмре Басарды 9-7 эсебинде жеңип алган. Жарым финалда Лондон Олимпиадасынын чемпиону 34 жаштагы түштүк кореялык Ким Хён Ю менен күрөшүп 4-1 эсебинде уткан. Акжол Махмудов грек-рим күрөшүнүн дүйнө чемпиондугун жеңген алгачкы кыргызстандык спортчу болуп калды. Буга чейин күрөштүн бул түрүнөн Канатбек Бегалиев менен Жоламан Шаршымбеков күмүш байга алган, ал эми Раатбек Санатбаев менен Данияр Көбөнов коло медаль уткан.